Саламатсыңарбы? Кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Бүгүн биз силер менен пунктуация, башкача айтканда, тыныш белгилери тууралуу кеп кылабыз. Кыргыз тилиндеги тыныш белгилер булар: чекит, суроо белгиси, илеп белгиси, көп чекит, үтүр, үтүрлүү чекит, кош чекит, тырмакча, сызыкча, кашаа. Чекит деген эмне? Ал кайсыл жерге коюлат? Балдар, жакшылап көңүл бургула. Биз чекитти 4 учурда коет экенбиз. Биринчиси жай сүйлөмдүн аягына коебуз. Мисалы, сабак башталып калды. Аягына чекит койдук, Анткени сүйлөм жайынча гана баяндалып атат. Экинчиси инициалдардан кийин коебуз. Мисалы, Чыңгыз Төрөкулович Айтматов дегенде Ч, чекит Т, чекит Айтматов деп коюп атабыз. Көрдүңөрбү? Үчүнчүсү кыскартылган сөздөрдөн кийин коюлат. Муну биз графикалык кыскартуу деп айтабыз. Жана башкача айтканда, академик дегенде акад деп чекит коюп, биздин заманга чейин деген сыяктуу. Төртүнчүсү номерленген, катар номерленген сандарды коебуз. Мисалы үчүн, биринчи баш сөз, экинчи негизги сөз, үчүнчүсү корутундуу деген сыяктуу. Же болбосо журналдарда фамилияларды билесиңер, жазып атканда, ошол биринчи Асанов, экинчи Ташматов дегендей жана башка. Экинчибиз бул суроо белгиси. Суроо иретинде айтылган сүйлөмдөрдөн кийин биз суроо белгисин коебуз. Мисалы, сиз кайда барасыз? Аягына суроо коюлду. Демек, кандайдыр бир нерсени билүү максатында айтылган суроолуу сүйлөмдөрдүн аягына суроо белгисин коет экенбиз. Илеп белгиси. Илеп белгиси дагы көрүп турганыңардай 4 учурда коюлат. Биринчиси жактыруу, кубануу, же болбосо өкүнүү сезимдери менен айтылган сүйлөмдөрдө коюлат. Мисалы, сендей досум бар, менде не арман? Бул жерде жактыруу, кубануу максатында, айтылып атат. Аягына илеп белгисин койдук. Экинчиси буйруу, өтүнүү маанисиндеги айтылган сүйлөмдөрдө коюлат. Мисалы үчүн, келип кал буйрук иретинде, илеп белгисин коюп атабыз. Ураандарда, мисалы үчүн, жашасын достук илеп белгиси коюлуп атат. Төртүнчүсү, каратма же сырдык сөздөрдү биз эгерде күчтүү сезим менен айта турган болсок, андан кийин илеп белгисин коебуз. Мисалы, Үсөн, эрте тур деп атабыз, Үсөн деген каратма сөз күчтүү сезим менен айткан үчүн илеп белгисин коюп, кийинки сүйлөмдү баш тамга менен жаздык. Же болбосо сырдык сөздөрдө баракелде, ишке жарайт деген ушул деген сүйлөмдө баракелде деген күчтүү сезим менен айтылгандыгы үчүн өзүнөн кийин илеп белгисин койдук. Андан кийин баш тамга менен кийинки сүйлөмдү уланттык. Кийинкибиз көп чекит. Ой толук айтылбай калган мезгилде биз көп чекит коебуз. Мисалы үчүн, мен анан бир нече ой айтылыш керек эле, ал жерде айтылбай калды, Андан кийин бүгүн деп туруп дагы бир нече кош чекит, көп чекит коюп койдук. Мисалы үчүн, кандайдыр бир жумуш аткарууга сураныч болуп кала турган болсо, ал эми ошону аткара албай турган мүмкүнчүлүгү жок болуп калган жанындагы адам, ошо мен бүгүн мисалы үчүн бир жака бармакмын, колум бошобой калат деген сыяктуу сөздү айта албай, мен деп туруп токтоп калып, анан кийин бүгүн деп дагы жумуштарым бар эле деген сыяктуу нерсени айткысы келген болсо, аны биз жазуу иретинде айтканда, ушундай көп чекитти коюп белгилеп койсок түшүнүктүү болот экен. Экинчиси, эгерде сүйлөмдүн ичиндеги абзацтарды, баягы кандайдыр бир белгилүү бир абзацтын ичиндеги сүйлөмдөрдүн кайсы бирөөлөрү айтылбай калган болсо, ой толук, бирок ошол ой бизге түшүнүктүү эле болуп турган болсо, айтууга анчалык деле кажет болбогон болсо, биз ошол сүйлөмдөрдүн арасына дагы көп чекит коебуз. Мисалы, улан заводдун директору болот. Кыяз болсо ага жардамдашат. Дагы башка ойлор болушу мүмкүн. Мисалы үчүн, Айгүл мыкты бухгалтер болот, Асан мыкты инженер болот деген сыяктуу да толтура ойлор бар да, бир эле ошол эле нерселердин эмесинде да, катарында кетет. Бирок аларды биз баягы көп чекит менен белгилеп койсок болот. Демек, андан башка да толтура кыялдар бар деген сыяктуу нерсени көргөзөт. Анан аягында сүйлөмдү жыйынтыктап коебуз. Мына ушундай түгөнгүс кыялдар деп. Үтүр. Үтүр дагы бир канча учурларда биз коебуз. Мынакей бул жерде силер 6 учурун көрүп турасыңар. Биринчиси
Бирөңчө мүчөлөрдүн арасын ажыратуу үчүн биз үтүр коебуз. Мисалы, Айбек, Асан, Айдар келе жатышат, көрдүңөрбү? Бирөңчө мүчөлөрдүн арасына үтүр койду. Экинчиси, бирөңчө мүчөлөр байламталар аркылуу байланышкан учурларда да үтүр коебуз. Ошол эле бирөңчө мүчө, бирок байламталары менен болсо дагы. Киши да, мал да көрүнбөйт, көрдүңөр Да деген байламта. Кийинкиси, багыныңкы сүйлөм менен баш сүйлөмдүн ортосуна, татаал сүйлөмдүн тутумундагы, багыныңкы байланышта татаал сүйлөм тутумундагы эки сүйлөмдүн ортосун ажыратуу үчүн коюлабыз. Аны менен сүйлөшүп турсам, ары жактан атасы келатыптыр. Көрдүңөр Турсам дегенден кийин үтүр койдук. Турсам дегенге чейинкиси багыныңкы сүйлөм, кийинкиси баш сүйлөм болду. Андан кийин төртүнчүсү, тең байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн ортосуна да коюлат. Демек, тең байланыштагы татаал сүйлөмдүн тутумунда дагы экиден кем эмес жөнөкөй сүйлөмдөр болот. Мына ушуларды ажыратуу максатында дагы үтүр коет экенбиз. Демек, бул жерде коноктор күтүп калышты. Биз дагы аларга баралы деп атат. Эки жөнөкөй сүйлөм. Мына ошолорду ажыратуу үчүн биз арасына үтүр койдук. Бешинчиси, сүйлөмдүн түшүндүрмө мүчөлүү сүйлөмдөрдө биз башкача айтканда обочолонгон түшүндүрмө мүчөдө үтүр белгиси менен ажыратат экенбиз. Мисалы, жумушчулардын абалы өтө начар. Бул жерде жумушчулардын деген бул обочолонгон түшүндүрмө мүчө, эки жагына үтүр койдук. Алтынчысы болсо каратма, киринди, сырдык сөздөрдөн кийин биз үтүр коебуз. Муну да жакшы билесиңер. Мисалы, каратма сөздө «Өмүкө, буга эмне дейсиң?» Бул жерде «өмүкө» деген бул каратма сөз. Экинчиси, сырдык сөздөрдө «Баракелде, өмүрүң өркүндөй берсин». Бул жерде «баракелде» деген сөздөн кийин үтүр койдук. Киринди сөздөрдө биринчиден өзүңө көңүл бур. Биринчиден дегенден кийин койдук. Дагы бир нерсени айтып кете турган болсом, бул жерде балдар, эгерде каратма, сырдык сөздөр бул сүйлөмдүн башында да, аягында дагы, ортосунда да келе берет. Эгерде башында келсе өзүнөн кийин, аягына келсе ушул каратма, сырдык сөздөрдүн эки жагына, ал эми аягына келсе өзүнөн мурун үтүр коебуз. Мына ошол белгилерди дагы, ошол учурду дагы унутпагыла. Мына балдар, ошентип силер бүгүнкү тыныш белгилеринен 5 тыныш белгиси менен тааныштыңар. Калган 5 тыныш белгисин кийинки сабакта өтөбүз. Эмесе ушул тыныш белгилерин коюу эрежелерин толук түшүндүңөр деп ойлоймун. Кийинки сабакка чейин көрүшкөнчө саламатта болгула.